Педагогикалык билим берүүнүн флагманы болгон Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети билим берүү мейкиндигинде орто жана жогорку кесиптик билим берүү программаларынын кеңири спектрин орто, бакалавр, магистр, аспирантура, PhD, докторантура жана докторантура боюнча педагогикалык, психологиялык, гуманитардык, медициналык жана экономикалык багыттарда өнүктүрүүдө. Университет билим берүүнүн жогорку сапатын камсыздоо үчүн эл аралык стандарттарга ылайык заманбап инфраструктураны, окутуунун жаңы технологияларын, окуу программаларын, окуу пландарын киргизүү менен материалдык техникалык базаны чыңдап, кадрдык курамды сапаттык жактан жаңылап, жогорку квалификациялуу профессордук окутуучулук курамынын сапаттуу билим берүүсү үчүн баардык шарттарды түзүүгө жетишти. Окуу жайда эл аралык кызматташтык мамилесин чет өлкөлүк өнөктөштөр менен бекемдөө аркылуу академиялык мобилдүүлүк программасынын алкагында профессордук окутуучулук курам жана студенттер тажрыйба алмашууда уникалдуу мүмкүнчүлүктөргө ээ болууда. Университет билим берүү жана илимий ишмердүүлүктү өнүктүрүүдө дүйнөнүн алдыңкы окуу жайлары менен кызматташат. Заман талабына ылайык кадрларды даярдоо, эл аралык уюмдар, фонддор, дүйнөлүк билим берүү мейкиндигинде орду бар окуу жайлар менен келишим түзүп, интеграцияланууга кадам коюуда. Тамыры терең жайылган, тарыхы бай окуу жайыбыздын алдында койгон максаты коомго учурдун мыкты профессионал адистерин даярдап берүү болуп келген. Бүгүнкү күндө окуу жай ошол максатты кеңейтип, профессионал гана адис эмес, өз кесибин сүйгөн, атаандаштыкка туруштук бере алган, билим сапаты менен моралдык турпаты дал келген ар тараптуу заманбап адис даярдоонун үстүндө иштерди жүргүзүүдө. Бул максатта бир нече этаптардан жана багыттарда ишке ашырылууда. Алар: биринчиден, билим берүүнүн сапатын жакшыртуу; экинчиден, кадрлардын сапаттык көрсөткүчүн чыңдоо; үчүнчү, илимий изилдөө базаларын түзүү; төртүнчүдөн, студенттердин активдүүлүгүн өстүрүү. Биздин негизги максатыбыз — сапаттуу билим берүү. Биз мамлекеттик стандарттарга жооп берген программаларды иштеп чыгууну, материалдык техникалык базаны жакшыртууну жана билим берүү кызматтарын жогорку деңгээлде көрсөтүү үчүн шарттарды түзүүнү улантып жатабыз. Учурда жогорку квалификациялуу илимий кадрларды даярдаган жети диссертациялык кеңештин ишинин аркасында илимий ишмердүүлүк өнүгүп жатат. Университеттин эл аралык аренадагы позициясын жигердүү бекемдеп, эл аралык университеттер менен өнөктөштүк мамилелерди өнүктүрүп, олуттуу эл аралык долбоорлорго, Erasmus+, ЭПИК сыяктуу катышып жатканыбызга сыймыктанабыз. Студенттерге тиешелүү жана заманбап билимдерди берүү үчүн окуу лабораториялары жаңыртылды. Заманбап IDEOS программалары интеграциялоо жана электрондук билим берүү ресурстарын алмашуу менен китеп менен камсыздоо программаларын иштеп чыгуу маанилүү кадам болду. Студенттердин жана окутуучулардын академиялык мобилдүүлүгү биздин ишибиздин негизги багыттарынын бири бойдон калууда. Биздин студенттер академиялык мобилдүүлүктүн алкагында Венгрия, Польша, Япония, Корея, Кытай жана башка чет өлкөлөрдө билим алууда. Университетте жаштар саясатын өнүктүрүү системалуу жүргүзүлүп, активдүү жарандык позицияны калыптандыруу, укуктук тарбия берүү, студенттик өзүн өзү башкарууну күчөтүү, маданий эстетикалык жана этномаданий иштерин уюштуруу аркылуу спортту жана сергек жашоо ыңгайын жайылтуу, жатаканадагы жашоо шартын жакшыртуу, жаштардын чыгармачылык интеллектуалдык потенциалын өнүктүрүү, стартап программасы аркылуу алардын ишкердик сапатын стимулдаштырууга жана инновациялык өнүгүүгө багытталган иш чараларга тартуу боюнча кадамдар жасалып, шык жөндөмүн арттыруу натыйжасы менен президенттик жана ректордук стипендияга ээ болуу мүмкүнчүлүгүнө шарт түзүлүүдө. Университет билим берүү жана илимий изилдөө тармагында инновацияларды динамикалуу өркүндөтүп, анын натыйжасында кеңири электрондук ресурстарга жана онлайн платформаларга мүмкүнчүлүк түзүү шартында заманбап чөйрө менен камсыз кылуу колго алынып, IT адистердин креативдүү ишмердиги аркылуу окуу процессин оптималдаштыруучу жана анын натыйжалуулугун жогорулатуучу инновациялык чечимдерди иштеп чыгууга жетишти. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети Кыргыз Республикасынын Даңк ордени менен сыйланган жана эл аралык жылдын университети эл аралык сынагынын жеңүүчүсү болуп таанылган. Биздин университетти тандоо менен ийгиликтүү келечекке кадам жасап жатасыз.